Suda yürüyüşle olur da bu. Hamza dinlediğiniz çok fazla yandı. Misal Özkö'de payda, Ökmütkö'de payda da tazara otmayı misal. Yakta ayalda işteyi mi? İşteyi ayalda. Toltur eşit. Allah kaçın geçit? Üsmeyin gelin, oçeret, oçeret gelin. Oçeret geçin. Өзүн жумушума сиңип тана. Балдар баш керек, семья. Бир-бири истин тамашалашып кеңеп турабыз. Ар кандай эмелерди. Эки жыл мурун Россияга барып келдим, Якутияга. Ошондо, мисалы, ошондо июнь айында биринде бирден самолет учуп барчу жумушка, жумуш балдарды алып. Элестетпейсиңер, аякта канчасы кордолуп калат. Өзгөрдү эле жокко дейм. Өзгөрүү болбойт да. Эмнеге? Бар ичип жегендин үстүндө да бар. Эмне өзгөрүү болот? Өзгөрүү болбойт. Мисалы азыр сууну просто эле пирим бар да, сууну 40 сом кылып койду бир кишиге. Алар эми окуп эме сыгыл пыскөргөн жумуштар, мындай жумуштар суу кууларда иштебей, курбак жерде иштеш керек.